Туугандар, мына өспүрүмдөр да сатка чыкты. Ака, бул кандай болгон өспүрүм, эмне болгон жылкылар, ака, кандай? Бул күздө алганмын. Россиядан келген деген, Москвадан, жакшы кандуу тайлар деп. Чистокровный да? Ооба. Бою канча бар бунун, ака? Бою 155. Жашы канча, ака? Жашы мынау 10 болду азыр, мына топко. 2 жаш болду. 2 Туугандар, жаш. машалла, мына кабак баштарын көрүңүздөрчү, туугандар. Жакшы бир ой пикирди калтырып, ушуну алып калыңыздар, тууган, ушул өспүрүмдөрдү. Туугандар, азыр көчүк баштарын көргөзөйлү, мүчө баштарын, көкүрөктөрүн көргөзөйлүчү биринчи очередь. Буту, колдору, ден соолугу тазабы, ака? Таза, таза, бар жок таза. Ден соолугуна жооп Жеп ичкени. Жеп ичиши? Жок, бар жок. Булар үйрөтүлө элекпи, үйрөнгөнбү? Үйрөтүлө элек. Үйрөтүлө элек. А. 2 жаш нерсе. 2 жаш эми, эки мына. Машалла, мына. 10 күн болду Россиядан келди. Мына, туугандар, акча керек болуп сатып атабыз дейт. Мына өспүрүм кылабыз деп алган экен. Жакшы ишке сатып. Жакшы бир нерсеге, жакшылыкка, той пойгобу? Той, кыз берип атат. Ойбой, кызыңыз неберелерди берсин, кудай кааласа. Мына кыз тойго сатылып атыптыр, туугандар. Бою 1,55ке өлчөп ала берет дедиңиз, а? Мындай үстүлөрүн көргөзөлүчү, ток эле окшойт жаныбардыки. Мындай бир көргүлөчү, туугандар. Өз ой пикириңиздерди калтырыңыздар. Өтө семиз эмес, өтө арык эмес, орто эттүү жылкы экен. Мына кабак баштарын көрүңүздөр, Бала туугандар. чакам эле карап отурган ушу үйдө эле. Үйдө эле каралып турган, үйрөтүлгөн эмес такыр. Үйрөтүлгөн эмес. Өзүңүздөр үйрөтүп аласыздар. Боюн 1,55ке өлчөп алат. 1,55. Орус породадагы ат эми. Эми кайсыл экенин Кайсы точно экенин билбейт, бирок өзү Казак. Мына көрүп билесиздер, туугандар. Бунун баасын жакын айтың эми, ака. 220 деп атам. 220 000, кеми бар Кеми бар. дедиңиз. Мына, туугандар, азыр адресин акырында сурап беребиз. Дагы экинчи немени алып келиңичи, ака, экинчи очереддеги саттыкты. Ака, бул кандай болгон жылкы, ака? Бул жашы 3 жаш. 3 жаш болду, көккө 3 жаш болду, кудай кааласа. Бул дагы миниле элек. Бул дагы минили Миниле элек. Элек. 3 жаш өспүрүм жылкы. Талта тайында токум салып, жаш балдар бир эки минип эле кайтып ошол жерде Ой калган. Ой, машалла, туугандар. Бою канча бар бунун, ака? Бою 1,62. Плюс менен экен, а? Өлчөп көрдүк, туугандар, экөөнү тең өлчөдүк. Айта турган нерсе, кабак баштарын көрүңүздөр, мындай бир көрүңүздөрчү, туугандар. Мындай кабак баштарын бир өлчөп көрүңүздөр, туугандар, жакса Бул баалашып минили көрөсүздөр. элек. Бул дагы минили элек, а? Мындай буттарын көрүңүздөр, така пака эч эле көрө элек. Бою 1,62 плюс, туугандар. Дагы көрүңүздөр, бою сонун, арыгыраак экен, туугандар, бирок чыгып берсе миллион боло турган, бою посту жакшынакай, фигурный, капкара, чумкара жылкы экен, туугандар. Бир баалашып көрөсүздөр. Мындан бери жем жеп турган. А? Кулунда алганмын. Кулунда алгансыз? Аксыдан алып келген. Аксыдан алып келгенсиз. Мунун жакын баасын айтың эми, ака, элди качырбай. Муну 250. Кеми бар. Кеми бар. Бул жылкылар каерде болот, ака? Бул мына Учкун айылында болот, мал базарда. Учкун айылында, мал базарда болот. Мына, туугандар. Жаңы Тейке деген айыл. Жаңы Тейке деген айылда болот, туугандар. Мына бир көргүлөчү, биз астыга номерлерди коебуз, туугандар. Неме, өспүрүмдөр тууралуу айтылбай калган маалымат болду, болбодубу? Жеген ичкенде жок. Жеген ичкене жооп. Жоош жаныбар. Жоош жаныбар, а? Миниле элек. Минили элек, бирок, туугандар, үйрөтүп аласыздар. 250 000 кеми бар. Наркы ошо кара өспүрүмдү дагы мындай аркасынан бир көргөзүп коелу. Анан мындай өтө фигурный жаныбар нерсе экен ушул дагычы. Мына бир көргүлө, мына өтө сонун нерсе, туугандар, көргүлө, туугандар. Мына эми мынаны дагы экөөнү тең баалашып көрө бересиздер. Жууна болсо дагы арзандатып берсе керек, туугандар. Ака, номурду айтың эми. Номурду? Айтың. 0998 20 998 20 03 20 03 07. 07. Туугандар, баалашып. WhatsApp номер дагы бар. WhatsApp связь ушу да? Жок. Бул связь. WhatsApp. Айтың. 8922 305 12 16. Мына, туугандар, баалашып, неметип 10 күн көрөсүздөр. болду Россиядан келгениме. Кыз берип атып, ошо сатууга туура келди. Сатууга туура келди, Муктаж туугандар. сатты. Мына болбосо кол бала кылайын деп. Бул Кол бала бар. жылкылар Ош Учкун мал базардын жанында болот, туугандар. Ушул жерге келип эле чалсаңыздар, ушул жерден 500 метр, туугандар, түз келсеңиздер, мына ушу машиналар көп турган жерлер ушул Ош Учкун мал базарында. Мына, туугандар, бүгүн күндөрдөн 23 март, туугандар. Баса белгилеп айта турган нерсе, баарыңыздарга ийгиликти каалайбыз, туугандар.